Кутмандуу күнүңүздөр менен жалпы көрөрмандарыбызга ып-ысык саламыбызды узатып, Чак түш программасынын 20 январга алынган чыгарылышы старт алды. Андыктан келиңиздер ар бир келген көрөрманыбызды жылуу, жумшак, жакшы мамилебиз менен тосуп алууга ар качанда дапдаярбыз. Анан дагы ар бир келген СМС каттарды жазган көрөрмандарыбызды жылуу студиябызга эшигибизди чоң кылып ачып койдук. Кош келиңиздер деп жакшы мандайда тосуп алууга кызыңыздар Шарлотта дагы даяр экенин эсиңизге салалы. Эмесе жадыраган жакшы маанайыбыз менен сиздерге дагы тең бөлүшүп алдында туруп, келген конокторубузду дагы ырдатып, бийлетип, айтыр болуп көрбөгөндөй бул бир саатта керемет атмосфераны чогуу жаратууга даярбыз. Аптанын жума күнү баарыбызга куттуу болсун дейлим. Сыртта чайыттай ачылып турган күн дагы сиздин маанайыңызга себеп болсун. Биздин студиябыздан ырдаган ырчы кыздарыбыз, агаларыбыздын дагы ырдагандары сизге сонун болуп жагып, жан дүйнөңүздөн орун алсын дейлим. Эмесе WhatsApp номерибиз экран астында жазылып турган убактысы. Андыктан дал ушул номерлерге билдирүүлөрдү узата берсеңиз кабыл алууга биз дапдаярбыз. Эмесе студиянын коноктору ким болду экен деп кызыгып тургандар үчүн дароо айта кетели. Керемет ырлардын аткаруучусу, аккордеону колдон түшпөй ар дайым көпчүлүк көрөрмандарыбызга кыргыз элине жакшы ырларын тартуулап жүргөн агабыз. Баткен райондук балдар чыгармачылык үйүнүн вокал илиминин мугалими Мавланов Тыныбек агабыз мейманда. Саламатсызбы? Кош келдиңиз. Өзү жалгыз келген эмес, окуучуларымды дагы алып келип ырдатам деп келген. Окуучулары Курбанбекова Жанела, Исмаилова Батмам, Султанова Айнагүл айымдар кыздарыбыз мейманда. Кандайсыңар? Жакшы келип алдыңыздарбы? Маанайлар жакшыбы? Эң башкысы бүгүн урматтуу көрөрмандар студияга келип алып эле Тыныбек агабыз мен ырдабайм Шарлотта. Болгону окуучуларым ырдайт, сен алар ырдаганда таң калып каласың деп аткан болчу. Алдыңкы мүнөттөрдө сөз түрдө биргеликте байкап көрөлү. Келиңиз эми, сиз менен маектешсек, канчанчы класстын окуучулары, канча убакыттан бери сизден сабак алат? Ошол жөнүндө биринчи айтып бериңизчи. Саламатсыздарбы? Урматтуу телекөрүүчүлөр, урматтуу Баткен ТВнын көрөрмандары. Биз Баткен райондук балдар чыгармачылык үйүнүн вокал илиминин окуучулары жана мугалимимин. Бул кыздар мектепте башка, бирок вокал илиминде катышкандыгы бирине 4 жыл болуп атат, бирине 5 жыл, ортоңку Батмага бул 2 жылдан бери катышып жүрөт биздин илимде. Жакшы. Эмесе алдыңкы мүнөттөрдө сөз түрдө ырдатабыз. Вокалдан жакшы эле билим болгон болсо, сиз аккордеон коштоп турсаңыз, мен бийлеп турсам, булар чимирилип эле ырдайт болуш керек буюрса. Анда эмесе урматтуу көрөрмандар, көрүп алдыңыздар, ушундай сонун ырчы, болочоктогу ырчы айымдар келип олтурат. Мавлан агабыз өзү сонун кылып аккордеондун коштоосунда ырдатып чертип берем деп турат. Эмесе келиңиздер чу дегенде эле эфирибиздин башында керемет ыр менен баштап алалы. Андан соң биз маегибизди баштайлы. Кандай дедиңиздер? Кайсыл ыр менен баштап алалы? Саламатсызбы эшигибиздин Баткен аттуу чыгармасын ырдайбыз. Баткеним, кабыл алып коюңуз. Жалпы баткендик жердештерибизге, жалпы кыргыз элибизге керемет ырын Батма деген сулуу кызыбыз тартууласын. Не деп туралы, Ай-ай-ай. Ай-яй-яй. Керемет баткенимди, ырдайын көкөй салып. Колумузда койноду, үнүмдү кене созоп, куусабыз сагынчымды, айтайын ырга
Бұлбұлдай сайрай қону Баткенім гүлді жайна Ей бақыттың төрі болу Баткенім гүлді жайна Ей бақыттың төрі болу Баткенім гүлді жайна Ей тыныштықтың төрі Ай-яй-яй, сонун керемет, баткенге болгон көпчүлүк элибиздин сүйүүсүн эмнегедир жан дүйнөсүнө берип койдуң болуш керек, азаматсың. Анан деги эле 2 жылдан бери сени билим алат деп калды. Канчалык деңгээлде өзүңө билим ала алдың? Канчалык деңгээлде ошол сага билим бере алышты мугалимдериң? Кандай сабак беришет экен? Өзүңө жетиштүү элеби? Дагы канча убакыт окуйсуң ошол жөнүндө? Айта кетчи. Абдан жакшы өтүшөт сабакты, шаңдуу Бийлеп алып өтүшөт окшойт. Шаңдуу дегенде караганда. кээде билеп коебуз. Ошондой дагы 5-6 жыл окуйм Азыр деген ойлор канчанчы бар. класс негизи? Азыр 10 класста окуйм. 5-6 жыл болгондо сиз турмушка чыкканда деле окуй бересиз. Ушунда же кандай болуп калат? Жок, эми 5-6 жыл окусам деле болот да. Негизи жакшы экен 5-6 жыл окуп деле, Кыргыз Республикасынын эл артисти болгонго чейин барыңызчы айтор, жакшы каалоо тилек айталым. Бар болуңуз. Тыныбек ага, негизи мындай сүйлөшкүм келип атат да, сиз менен деги эле өзүңүз ушул чыгармачыл жаатка качантан бери аралашып жүрөсүз, качантан бери Тыныбек болуп ырдап жүрөсүз, аккордеон канча убакыттан бери сиздин колуңузда? Ошол кезден бери бир кайрылып эстеп сүйлөшөлүчү. Мен чыгармачылыкка ушул мектеп убактан бери эле чыгармачылыкта келетим. Мурда биринчи эми кадимкидей эле чыгармачыл инсандар айтып жүргөн сөз, мектептерде ырдап жүрдүк, кийин анан Баткен райондук музыкалык мектепке тапшырдым. Раматтылык өзүнүн обончу агайыбыз Зайырбек Султанов агайыбыздын аккордеон классынан бүттүм. Кийин бул жакты бүткөнүмдөн кийин Ошто Ниязала Борошов атындагы музыкалык окуу жайга барып, ал жерден дагы аккордеон классын бүтүрдүм. Ал жакты бүтүп келгенден кийин маданият үйүндө иштеп баштадым. Андан кийин театр агайыбыз Апаз Жайнаков баштап ачып берген театрда иштеп жүрдүм. Мына акыркы 5 жылдан бери мына балдар чыгармачылык үйүндө иштеп жүрөм. Демек, баягы аккордеонго болгон сүйүүңүз мектеп убагында эле ойгонгон. Аккордеон эле же ырдап да жүрөсүзбү өзүңүз? Бүгүн ырдатпагыла, мен башка убакытта келем деп айтып атасыз, негизи ырдайсыз да? Ырдайм. Вокал жактан сабак берип аткандай, өзгөчө кантип ырдабай калайын дебейсизби? Бүгүн эми балдардын чыгармачылыгы жөнүндө сөз кылайлы, ушуларды ырдатайлы, себеп дегенде булар катуу даярданып келишти, атайын ырдап берем депчи. Ошого бүгүн буларды ырдатайлы дагы, анан дагы Кудай берсе башка убакта мен өзүм ырдап берем силерге. Жакшы экен анда. Бул кызыбыздан сурасак, деги эле бул жака эфирге келгенче канча убакыт даярдандыңар? Кандай даярдандыңар? Кандай даярдыктар болду? Кандай ырларга көбүрөөк? Даярдык 2-3 күн аралыгында болду десем болот. Анткени эфирге барабыз деп агай айтканда эле уже биз даярданып баштадык 2-3 күн мурда. Даярдык сон негизи вокал болгондугуна байланыштуу эстрадага көбүрөөк көңүл бурабыз. Көп ырларыбыз тилекке каршы аккордеонго түшпөгөнүнө байланыштуу 2-3 жерде даярдап келдик. Жакшы экен анда. Жанела кызыбыздын аты эле өзгөчө экен, туура эле айтып атамбы деги? Канча жаштасыз? Канчанчы класссыз? Мен августта 10 жашка толгом. Мен 3-тө орто мектебинин 4-класста окуйм. 3-тө Көкташ деген айылдан келдим. Азыр Көкташтан келдиңизби? Жакшы экен. Негизи күн сайын вокалга күн сайын окуйсуздарбы? Күн сайын барып келип окуйсузбу? Бир жумада 2 жолу келем. Жумада 2 жолу келесиз. Демек сиз Көкташтын мектебинде эле сабак аласыз, билим аласыз. 3-төбө орто мектебинде. 3-төбө ошол жакта, Жакшы экен анда. 6 жылдан бери дедиңизби, 4 жылдан бери? 4 жылдан бери келип 4 жылдан бери келип кетип атасызбы жумасына 2 жолу? Ким алып кетип турат? Оорчулук жаратпайбы? Жок. Өзүңүз келип, Мавлян агаңыз жакшы эле сабак берип атабы? Жакшы эле. Кандай сабактарды, кандай өзгөчөлүктөр менен сабак өтөт? Аккордеон менен живой менен ырдаган мага аябай жакты. Агайыбыз
кызыктуу кылып өтөт, бизди күлдүрүп. Ай, бар эле шаңдуу дейт, бирөөсү кызыктуу дейт. Кыдый кандай өтөсүз? Азыр эфирдин соңуна чейин биз да бир угуп алат окшойбуз дагы. Вокалга келип, ырдап кетем өзүм. Жакшы. Мектеп окуучуларында сизден башка дагы кызыккандар барбы вокалга, келеби? Жок, өзүм эле. Жакшы экен. Анда негизи эле жаш таланттуу кыздарыбыз ушинтип вокалдан азыркы учурдан баштап билим ала баштаса, демек чоң болгончо булар да жакшы эле тепкичтен өтүп, болуп кетесиңер мындайча айтканда, Жакшы экен. Урматтуу көрөрмандар, Чак туш программасы 20-январь аптанын жума күнү бүгүн атайын өзүнүн окуучуларын алып келген Мавлян агабыз студиябызда мейманда. Ал эми окуучулары болсо өздөрүнүн жакшы ырларын тартуулайм деп турган учурунда кереметтерге кезек берели. Кайсыларды аткарасыздар? Мен Айпери Кулбаева эжекебиздин Картайбачы апаке деген ырыны жалпы апалар үчүн тартуулайм. Апаңыз көрүп атабы учурда өзүңүздү? Жок. Көргөн жок. Олимпиадада. Апасы да кыйын жакта турбайбы? Андай эле калайлы, деги эле жакын инсандар көрүп аткан болсо, деги эле апалар көрүп аткан болсо, анда бар болуңуздар сиздер үчүн Апаке Картайбачы деп аталган керемет ырды Жанела кызыбыз тартуулап берсин, кабыл алып коюңуз. Жашартып жаратканы берсеге бүт болгон байлыгымдан кечер эле
керемет. Сонун жаш болсоң дагы ушундай керемет үндүн ээси экенсиң, бар боло кой деп айталы. Анан негизи эле Тыныбек ага айтсаңыз, балдарды вокалга билим алып атканда анын жөндөмүнө карайсызбы? Ал кандай болуш керек? Канча жаштан жогору болуш керек? Эгерде мен дагы вокалдан сабак алам деп барып алсам, ырдап кете аламбы? Дээринде болуш керекпи? Өзү негизи баланын өзүндө кичине талант болуш керек. Андай орусча айтканда слух болуш керек. Өзү биз кабыл алып атканда слухуну текшеребиз, сөзсүз талантыны текшеребиз, ритмдерди текшеребиз. Анан бизде бирок келген окуучуларды бүт баардыгын кабыл алабыз да, мындай. Бала деген чектөө жок. Чектөө жок. Балага мындай экенсиң десең капа болуп калат. Ошон үчүн баарысын кабыл алабыз. Өзү мага бир 30 бала окутканга эмеле мүмкүн. Бирок уже сентябрда уже почти бир 50-ге жакын бала болуп кетет. Анан өздөрү тандалып отуруп 25, 28, 30га жакын окуучу кылат. Демек тандалып калгандардан, алардан калган мыктылары бар турбайбы? Карагылачы, Тыныбек агайыңар силерди мыктылар деп алып келип атса кандай сыймык э? Сыймыктанып атсаңар керек өзүңүздөр деле. Негизи эле демек баягы жакшылап өздөштүрүп кеткени болуп кетет, ал эми өздөштүрө албаганы ошо ойдон эле коштошуп кое турбайсыздарбы? Өз эме кылып кете албагандарга анан көңүлдү калтырбай айтабыз. Башка эмелерге катышып көр. Бизде иримдер көп да, 15-20 бар. Сен компьютерге бир катышып көр. Кетириштин жаңы жол окшойт бул э? Капа кылсаң бала таарынса башкача барыбыр. Ошон үчүн көңүлдөрүн калтырбай, сен адабият иримине бар, ыр жазасыңбы? Ал дагы чыгармачылык деп отуруп эме кылабыз. Туура айтасыз, бар болуңуз. Биздин ырчы айым мырзаларыбыз көбөйө берсинчи. Келген каттарды барактай турган болсок, саламатсыздарбы дейт. Досум Жанелла дейт. Туура эле айтып атам атыңызды, Жанелла деп айтабы? Өнөрүң өркүндөй берсин, биз сени менен сыймыктанабыз деп Жасмин аттуу биздин көрөрманыбыз билдирүүнү узаткан. Саламатсыздарбы? Баткен телеканалы жалпы жамааты бүгүн эфирде Тыныбек байке дейт. Ошого байкем го дейт. Ишиңизге ийгилик каалайбыз байке, өнөрүңүз өркүндөй берсин. Талантыңызга таазим, урматтоо менен жээниңиз Адил дейт. Шарлотта байкемди ырдат, бир шиңгил сонун ырдайт дейт. Ай сиз укпаптырсыз да байкем ырдаганын деп атат. Сөз түрдө ырдатабыз алдыңкы мүнөттөрдө. Анан негизи эле баягы колдоо болуп ушинтип жазгандар андан сырткары дагы Тыныбек ага бул жаштар өсүп келаткандарга жакшы сөз кадимкидей таасир этет бекен? Мындай алардын ырдоосуна дагы көбүрөөк таасир этет бекен? Таасир этет. Сөзсүз таасир этет. Көрдүңөрбү, агайыңар силерди алдап эле ушинтип мактап эле окутуп коет экен да көрсө. Албетте тамаша келген каттар. Саламатсыздарбы дейт, өнүңөргө береке дейт, бактылуу болгула, талантың арташкандай берсин. Аябай сонун ырдайт экен, 3-кызды дагы ырдат деген экен, алдыңкы мүнөттөрдө ырдатабыз. Саламатсыздарбы, Баткен ТВ ишиңиздерге ийгилик каалайбыз, келген коноктордун талантына таазим кылабыз дейт. Аябай сонун ырдашат экен, мугалими да эң таланттуу жана жөнөкөй киши дейт. Иштерине ийгилик каалайбыз, көптөгөн жаш таланттарды эл алдына алып чыга берсин. Ыр суранабыз агайдан дагы. Кайнаган болот дейт. Атыңызды жазбай калыптыр. Кайнаган болот деген экен. Келиндериңиз ырдаталы окшойт сиз деле. Ырдатпай эле коелу, өзүңүз коелу. Бирок биздин көрөрмандарыбыздын кыялын орундатсак деле негизи жакшы болот. Жакшы болобу? Сиздин эниңиз жазыптыр, мен байкем деп караңызчы. Акада дебей байке деп жазып атса, алардын баарын биз сыйлап сөз түрдө керемет ырларды тартуулаганга аракет кылабыз. Мен анда кагазды көрүп буларга сабак берип жүрүп, мен өзүм ыр жаттабай калып жүрмүн. Караңыздарчы. Макул, эске алабыз. Урматтуу көрөрмандар, сиз дагы бизге СМС каттарды узата берсеңиз, экран астында жазылып турган номерлерге сөз түрдө биз сизден келген каттарды барактап өз дарегине жеткирүүгө ар качанда даярбыз. Тыныбек агабыз бүгүн студияда окуучулары менен мейманда, атайын вокалдан сабак берет. Эгерде сиз дагы уул кызыңызды сабакка берем же беришим керек деп жүргөн болсоңуз, анда ой пикириңизди WhatsApp номерге калтыра берсеңиз, суроолоруңузга жооп ала аласыз. Кайтырдап карабыз. Азыр сиздерге Сыймык Бейшекеев агайыбыздын Ай жаркын деген ырын ырдап берейин. Жакшы болот. Ай жаркындар үчүн болсун, кабыл алып коебуз.
тойбой тасыл эркен көдүндө арзуулай сага деген армансыз бул жашоодон өтөт кодем ай жаркын сени сүйүп сага жеткен армансыз бул жашоодон өтөт кодем ай жаркын сени сүйүп сага жеткен бергендин угу жетпес аркарсыңды бенетке чулгаган же аркансыңбы адамдан сендей сулуу жаралагым акылдан адаштырган калтансыңбы адамдан сендей сулуу жаралагым ай жаркын адаштырган калтарсыңбы деп туруш керек чактыш программасы. Ай жаркындар үчүн тойлаган агым сууда балык болдум тушалдым туталандым карып болдум адашып арзудан жол таппай жүрүм ай жаркын шола чачкан жарык болдум адашып арзудан жол таппай жүрүм ай жаркын шола чачкан жарык болдум ай жаркын шола чачкан жарык болдум ай кол жабалы. Керемет сонун ырлар чактыш программасында далыбыда рахматыбызды айталы. Чындыгында ай жаркын деп болушунча кайсыдыр бир учурка ай жаркындарды эсте алдыңыз акчет деги эле кыздарга мындай суроо бергим келип атат да, деги эле үй бүлөңөр жөнүндө айтса кетсеңер, силерди колдогон ата энеңер колдоп турабы, вокалга катышууңарга терс таасирин тийгизбейби? Эмнеге дегенде бизде Баткенде мындай сөз бар да, айымдар ырчы болбош керек, айымдар үй жумушун, ушундай түшүнүк бар да. Эми бардыгы деп эмне арасында бар. А силердин үй бүлөңөр тараптан кандай колдоолор болот? Ошол жөнүндө айтып бергилечи. Мен үй бүлөлүк тараптан ата энем ар дайым мен колдоп келген, буга чейин колдоп келет. Көр деп айттыңыз беле үйдөгүлөрдү бүгүн телевизорду жагып алып да? Жакшы. Туугандарга дагы айткам. Группаны жаадыргансыз. Кубанычтабыз. Келечекте ушул кесип менен кетүү үчүн ушул кесип менен кетем деп ата энеме ар дайым айтып келем. Өзүмдүн бул нерсеге кызыгуум аябай күчтүү. Ата энем ар дайым мени колдоп келет. Жакшы экен. Келечекте деп калдыңыз. Келечекте кандай пландарды койдуңуз? Кандай максат койдуңуз алдыңызга? Келечекте пландар ушул кесип менен кетүү. Мындан тышкары дагы кесиптер бар, бирок главный кесибим ушул деп. 10 жылдан кийин сизди кандай элестетсек болот? 10 жылдан кийин буюрса, сахна жүзүнө чыккан ырчылар, ырчы кыз деп элестетсе болот. Жакшы экен, анда кыялыңыз орундалсын дейли. Демек ушул жаатта эч жака бурулбай, дарыгер, мугалим болбой, түптүз. Анан кийин айтып жүрөт экен да, караңызчы, мени Тыныбек деген агайым окутту эле ушинтип деп, чоң-чоң баягы ырчылардын катарына кошулуп интервью берип калганда сөзсүз түрдө Шарлотта же мен отурдум эле эфирде деп, биз сыймыктанып калатырбайбызбы? Жакшы, Батма, сизде Мени үй бүлөм колдойт, ата энем дагы колдоп турат. Бул вокализм окуганыма
жана вокал илимине өзүм кызыктым. Мен да ырчы болоюн деген ойлорум бар. Ошол Каяктан болосуз? Чет Кызыл айылынан болом. Чет Кызылдан келип кетип окуйсуз. Ооба. Жумасына 2 жолу. 2 жолу. Канча убакыт берилет сабак? Сабакка 2 саат, 3 саат өтөбү? 2 саат болот, кээде 2 саат болот, кээде 1 саат болот. Кээде такыр эле жарым, келбейт, кээде- кээде такыр эле келбейт деп койбойсузбу? кээде- Сизди чакырып алып агай өзү жок депчи. Кээде жарым саат болуп калат. Биз азыр аккордеон менен ырдаганыбыздын себеби быйыл Маданият маалымат министрлигинен эме чыкты го, фонограмма ырдалбасын деп себептен да булар мурда жалаң студиядан биринчи ырдап даярданып кадимкидей. Анан студияда запись кылып, даяр ырлары менен жүргөн да мурдаларычы. Ырдап коюппу фонограмма менен. Фонограмма менен ырдап коюу ар түрдүү да, бирөөдүкүнү ырдасаң, анда бул чын фонограмма болот. А булар өздөрү запись кылып коет дагы. Ошону мурдатан мисалы бизде жакшы аппаратуралар менен камсыз болгон эмес эле, кээ бир жерлерге барсаң, жөнөкөй аппаратураларды коюп коет, аны менен ырдаганга болбойт да. Азыр быйылкы жылдан баштап Кудайга шүгүр биздин областтык театрыбызга дагы жаңы аппаратуралар келди. Баткен райондук маданият үйүнө дагы, бөлүмчөсүнө дагы бүт жаңы аппаратуралар келип, уже быйылдан баштап биз билим берүү тармагында болсок дагы ушул эмени туу тутуп, бүгүндөн баштап биз жалаң живой ырдайбыз деп чечтик. Катуу кеткен Ошого турбайсыз. бир аз эме болуп атат. Негизи эле Тынык агай сизге фонограмманын тиешеси жок болуш керек, Негизи запись жазып ырдап деле көрбөсөңүз керек негизи. Сизде үн бар, сизде аккордеон бар колуңузда. Сизге фонограмманын кереги жок болуш керек. Өзүңүз Негизи керек эмес, бирок ырдап жүрдүк биз деле ырдап жүрдүк. Микрофонду кармап алып Запись кылып коебуз дагы, кээде мындай кыштын күндөрү тамак ооруган убак болуп калат, ошондой убактарда фонограмманын пайдасы ошондо да. Анан чын өзүндө талант жок болсо, анан бул фонограмма деген бул фонограммадан кайтып живойго өтүү бул өтө коркунучтуу. Эгер өзүңдө талант болбосо. Бир чети бул нерсени колдош керек, себеп дегенде ырдаган эмелер көп. Чыныгы чыгармачыл инсандар көп. Бирок запись менен эме кылып, акчасы көптөр, өзүнүн үндөрүн азыр компьютерде эмне кылсаң болот, ошону түзөтүп алып туруп эле чыккан артисттер дагы көп да. Демек, акчаң болсо ырчысың турбайбы, Акчаң болбосо калып кеттиң, Азыр ошондой заман болду. Албетте, бирок буга чейин дагы биз актуалдуу маегибизде ушул теманын алкагында баарлаштык да, фонограммага сиздердин көз карашыңыздар кандай деп. Ал эми сиз агай сиз ушул өзүңүздүн жеке көз карашыңыз кандай, чындыгында эле кененирээк айтып бериңизчи. Фонограмманы буйрук чыкты, ошонун негизинде эми канчалык деңгээлде иштейт, аны эми убакыт көрсөтөт. Бул буйрук мурда деле эменин Ибрахим Жунусов агайыбыз бир министрликке келген убакта дагы бир ушундай эме чыккан. Бирок айтып атпаймынбы, мурда эртерээк чыгып алган да бул буйрукчу. Мурда себеп дегенде бул буйрукту фонограммада живойго өткөзүш үчүн ошол мекеме ишканаларды, маданий мекеме ишканаларды бүт ушундай жаңы үн күчөткүч аппараттар менен, профессионалдуу микрофондор менен, профессионалдуу пульт управлениялар менен жабдуулаш керек эле да. Бул мурда чыгып калды, кийин бирок жыйынтык берген жок. Азыр буйрса жакшы болот. Мен фонограммага негизи каршымын. Жандуу ырдаш керек, Жандуу ырдаш керек өзү. Анан демек, жандуу ырдаса, баягы биздин ырчыларыбыздын арасында дагы фонограммага көбүрөөк басым жасаган ырчыларыбыздын арасынан терилип мыктылары калат турбайбы, Мондай өсүп аткан жаштарыбызга жакшы жол ачылат турбайбы. Жакшы экен, кубанычтабыз. Келиңиз, сиздин үй бүлөңүз жөнүндө сурабай калдык. Мен үй бүлөм мага неме күндө мотивация берип турат. Баткенге келип кетишиме каршы эмес, мен дагы мага ырчы болгон аябай жакты. Жактыбы? Келечекте ырчы болгум келет. Дагы? Биз үйдө 4 тууганбыз. Жакшы. Алар дагы мени колдошот дайыма. Негизи ошондо мектепте канчанчы класс болуп каласыз? 4-класс. 4-класс. Бирок аябай кыйын кыз экен, сүйлөгөн сөздөрү тым эле. Бул кыздын бизге келип эме кылганына үй бүлөсү толук семьясы мындай өтө катуу колдошот да. Азыр мурда энеси алып келип кетет эле. Азыр кечээ мына кичине тополоңдон кийин азыр энеси
тиги WhatsApp'tan жазыптыр, мен Москвадамын, мен кызымды жакшылап окутуптур, мен Кудай буйрса барам деп Москвада туруп да ушундан кыжалат болуп турат. Азыр атасы, апасы эме менен кезек менен алып кетип турат да. Болочоктогу жылдызды, Кудай буйрса. болочоктогу Кыргыз Республикасынын эл артистин ташып жаткан турбайсыз, урматтуу Жамилалардын ата-энеси көрүп аткан болсоңуз, буюрса биз ийгилик када каалайбыз, чындыгында таланттуулар көп, алардын арасынан мыктылардын мыктысы эле чындыгында сахнанын жүзү болуп жүрө беришсин деп айталы. Силер жашсыңар, буюрса биз болгондо ушундай телеканалдар колдогонго ар качанда даярбыз. Эмесе үчүнчү кызыбызды ырдаталыбы? Кайсы ырды аткарып бересиз? Бүгүн атайын жалпы аялдар үчүн, аял заты үчүн, аял зат аттуу ырды аткарып берем. Барыбыз айым экенбиз, бир эле мырза бар экен, бирок өзүбүз үчүн бир ардап коелу. Мырзалар кызмат кылып берсин. Мырзалар кызмат кылып берсин. Кабыл алып коюңуз. Айымдар үчүн Елизавета Чактыш программасы. Ай, ай, ай. Жашу жарым сен бар үчүн аялза, сен өмүрдүн чырагысың аялза, жаздын көркү сага окшош аялза, сүйүүнүн сен булагысың аялза, асылза. Жашу сенсиң аялза, тазим кылат адамза, өмүрдөгү жакшылык сенден гана башталат аялза. Ай, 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 айымдар үчүн керемет саптар ырдалды. Бары сенден бакыта бар аялза, күн меремин сенден алар аялза, үйдүн куту тиребесин аялза, төшүгүңдү бүтпөйм сарап аялза, асылза. Жашу сенсиң аялза, тазим кылат адамза, өмүрдөгү жакшылык сенден гана башталат аялза. Ай, ай. Экран артындагы жалпы айымдар үчүн болсун. Жашу жарым сен бар үчүн аялза, сен өмүрдүн чырагысың аялза, жаздын көркү сага окшош аялза, сүйүүнүн сен булагысың аялза, асылза. Жашу сенсиң аялза, тазим кылат адамза, өмүрдөгү жакшылык сенден гана башталат аялза. Ай, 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 Кенже Дүйшееванын эмнеси кем экен, чындыгында керемет мындай үн эмнегедир башкача жагымдуу экен. Эмнегедир келиңиз, мен Тыныбек агайга мындай суроо бергим келип атат да, 3 окуучуңуздун, жаныбызда турган окуучулардын 3 башкача өзүнчө бир ырдоо
болуш керек да. Үчөөнү сүрөттөп бериңизчи. Мага үчөөнүкү башкача болуп атат. Үчөөнүкүдөн жагымдуу, бирок башкача. Бул кызыбыздыкы эмнегедир баягы азыркы замандын талабына ылайык жаштар угуп калат го мындай. Менимче кыргызчада акцент бар окшойт, орусчадан кыйынырдачуудай сезилип атат да. Кыйын эле байкайт экенмин да. Ооба. Бул азыркы чыгып келаткан жаштардын заманбаптардын эмесиндерди айт, стилиндерди айт да көбүнчө. Анан бул жак ортодогу кызыбыздыкы бул көбүнчө мындай народный элдик эмелерге жакыныраак. Анан мына кичинекей Жанелабыз болсо бул көп кырдуу, универсал. Эмнени берсең ырдап кете берет. Бир аз үнүнө баштап коебуз, распевка жасатабыз. Биринчилерден ырдатканда бакыртпай, көп эме кылбай ырдатып, анан уже жакка жеткенде катуу ырдап баштайт. Анан записке кирет элек мурда, эми мындан бияка записке кирбейбиз буюрса. Фонограммага каршыбыз деп эле баягы мындай лентаны алып чыгып эле сүйлөй берсеңиздер болчу да экен. Эң башкысы сонун, керемет, үнүңөр өчпөсүн деп айталы. 72 менен 74 37 76 номерине келген WhatsApp аркылуу каттарды барактай турган болсок, Айнагүл сиңдим азаматсың, Тыны байке дейт, сиз азаматсыз, сизди ар дайым колдойбуз, ишиңизге ийгилик каалайбыз. Супер деген экен. Саламатсыздарбы? Кыздардын үнүнө береке, баары жакшырдашат экен азаматтар деп быйтыкча менен кооздоп атат. Кутмандуу күнүңүздөр менен чактыш программасы конокторуңар аябай сонун экен. Мүмкүн болсо ата-эне жөнүндө жакшылардан ырдап берип коюшсунчу. Рахмат деген экен. Эске алабыз. Эске алалы, алдыңкы мүндөрдө ырдатканга дагы мүмкүнчүлүгүбүз болсо, убактыбыз жетсе эле ырдатабыз. Негизи эле силер айтып атпайсыңарбы, келечекте ырчы болгубуз келет, келечекте негизи эле мындай кыргыз эстрада ырчыларынанбы, кыргыз ырчыларынан өзүңөр жакшы көрүп сүйүп уккан ырчыларыңар болсо керек. Кимдер? Мен ошондой болсом экен, же болбосо ошол кыйын инсандардын, аталарыбыздын ырларын ырдап жүрсөңөр керек, өзүңөр жан дүйнөңөргө жагып. Айтып бергилечи ошол боюнча. Эми бул ырчы жакшы деп бөлбөйбүз, бардык ырчылардын ырларын угабыз. Фонограмма менен ырдаган ырчыларды эле жага береби? Менимче каршыбыз деп азыр эле айтып атпадыңыз беле, сизди сатып кетти. Өзүмө жаккан десем, Толгонай Арзыкеева ырчы жагат. Үнүң да окшош кеткен ошого негизи. Демек ошол ырчыны жакшы көрүп, ошого карата басым жасай турбайсыңбы? Ошондой ырдагың келеби? Балким. Сен ойлойсуңбу, ушу Толгонай Арзыкеева ошол элдин жүрөгүнөн түнөк тапкан кыйын ырчы деп ойлойсуңбу? Негизи ошонун деңгээлине жеткен учуруңда деле. Ооба. Ошондой болсоң болот. Андан өйдө кетпейсиң. Эми андан өйдө кетиши мүмкүн, бирок пас кетпейбиз. Пас кетпейт экен, эң башкысы караңыздарчы. Толгонай Арзыкееваны алып келип койгула Шарлотта дейт. Кеңири ырдоо боюнча таймашалам деп атпайбы, биздин Айнагүл кызыбыз баары кыйын чыгат, биз колдоп турабыз, Жакшы экен. Сиздечи? Мен жакшы көргөн сүйүктүү ырчым азыркы Айдана Дека жанагы Ой, буларыңыз бүт жаштарды фонограмма менен ырдагандар жактырат турбайбы? Ошол Айдана Дека абдан үнү жакшы, сонун ырдайт. Анда эмесе келиң, сонун ырдайт дегенде жерде эле сөздөн кармап Айдана Деканын бир 4 сабырын ырдап бериңизчи. Бакытка жетемин деген ырлар бар эмес беле? Байкыры бар го, жигитке деген. Жигитке. Жакшы болот. Жигитке арнай эле каалап коебуз, албетте бул ыр болгону сиз колдоп туруңуз. Каалаган ырыңызды. Жөн отурбай, WhatsApp аркылуу каттарды узата берсеңиз дагы болот. Биздин Батма кызыбыз ойлонсун, Таптыңызбы? Анда сиз ойлонуп туруңуз, биз ага чейин Жанелла кызыбызга сөз кезегин берип туралы. Мага Айпери Кулбаева эжекебиз менен Нурчолпон ырчы жагат. Табитин караңызчы, Азамат дагы. Нурчолпон эжемден ыры. Көбүрөөк кетесизчи? Картаба Чапакендери деген ыры аябай жагат Айпери Кулбаеванын. Нурчолпон эжекебиздин ырлары башкача үн менен жагат да. Жагат. Ырларын көп ырдаган. Кемминби деп сиз дагы Нурчолпондун ырларын билесизби? Анда эмесе угалы. Дом мой достроен, но я в нем один. Хлопнула дверь за спиной. Ветер осенний стучится в окно, плачет опять надо мной. Ночью краса, а на утро туман. Солнце остыло совсем.
собираются все. Ай, кыйын экен, бул кызыңыз кыйын экен, кол чаппасак болбойт. Анан мен эмнегедир бул кыздын ар биринде өзгөчө таланттары деп атпайсызбы? Башкача экен, анан ошол эле учурда чындап үнгө басым жасайт экен. Нурчолпон деген биздин кыйын кызыбыз бар, кыргызыбыздын. Анын үнүн ырын укканда эле жан дүйнөбүз бир башкача болуп калат го. Ансыңарындай андан да кыйын болушуңа биз тилектешпиз. Айпери Кулбаева эжекебиз болсо тааныбаган жан болбосо керек, ырларын укпаган жан болбосо керек, бар болуңуздар дейли. Айдана Декабыз даяр болсо керек. Даярлап Келиңиз анда моторду кыздалы. Бизге эч кандай аккордеондун кереги жок. Биз фонограммасыз чак туш программасында керемет ырларды сөз түрдө сиздерге тартуулаганга даярбыз. Келиңиз. Сен жегитсиң кыздардын сөзүндөрү менен ойногон, сен жегитсиң добокче барынча четтеп бойлогон, темир толпар алдыңда. Колуңда планшет телефон, чөнтөгүңдө планшетим бар жок эле дегенде ондогон сага чыгат. Монт туруш керек экен, Тимеле басат келе, монт турбайлы. беле, 1-15 жылдай теңде, сен арды карабыйсың го, биринде албай теңге. Карасаң да тандайсың, айбай кой. Өзүңдү коюп бийкем, неге жаныңда болга тартылат кызгалды кыздар. Сагайдар. Сөз болду окшойт. Макул, кол чабабыз. Бир аз тартынып калдыңыз окшойт. Бирок ырын темасы эле жигитке деп атпайбы бул жерде. Анан сөз түрдө ийгилик каалайбыз, ушундай баягы рэп сыяктуу дагы ырларды ырдап, элдердин жан дүйнөсүнөн түнөк тапса болот деп биз айта алабыз. Эң башкысы Үндү өстүрүү үчүн бирок рэптер дабай эле коюш керек өзү. Жана коелу. Рэпти бенделер деп коер эмне? Азыркы жаштардын табиети ушундай болуп калды да. Вокалга кабыл алганда ырдатып көрөсүң. Ушундай рэптерди ырдап келет да. Биринчи анан үйгө жөнөтөм атайчы. Сен барып бир кыргызча ырды даярдап, анан эртең кел. Анан эртең келет. Уже беркинде мындай мелодиясы обондуу эмелерди ырдай албай калышат да булар. Наркы рэп бул жөн эле сөз. Кыймыл аракет кошуп коет. Кол монт теке-теке деп кошуп коет, ортосунда. Анда вокал дагы үн дагы өспөйт да. Жаштарды мындан кайтарыш керек. Демек, рэпти ар бир адам ырдай алат, аракет кылса. Ырдайт, ооба. Монт эле коет, эң башкысы айтканда кыймылды жакшы кылса, жакшы экен. Алдыңкы мүнөттөрдө Айнагүлдү дагы жандуу сөз түрдө ырдатабыз. Толгон Ярзыкееванын ырларынан ага чейин келген каттарды барактай турган болсок, Баткен ТВ ишиңиздерге ийгилик каалайбыз. Менин айтарым агайдан Сураныч Рыскбай Абдыкадыровдун «Издейм сени» деп аталган ырын ырдап берип коюңузчу. Рахмат деген экен. Саламатсыздарбы, досум Жанелла дейт, өнөрүң өркүндөй берсин, сен менен сыймыктанабыз. 4-4 А класстын атынан Сайфирова дейт, Жасмина билдирүүсүн узатып, мындай бийлеп атыптыр. Быйтыкчасы менен. Саламатсыздарбы, чактуу силерге суктануу менен угуп көрүп олтурам. Кыздарга ийгилик каалайбыз. Өзүбүздүн жердештерибиз Жанелла дейт, аябай сонурдайсың деп сизге гүл узатып атат. Ийгилик каалайлы эң башкысы. Жакшы экен. Программабыздын соңку мүнөттөрүндө 13 сааттын 15-мүнөтүндөбүз. Андыктан жыйынтыктоо алдында келиңиз. Сизди дагы бир жандуу сурангандар бар экен. Айнагүл ырдаткачы. Ал кыйын ырдайт деп сиз менен сыймыктанган жердештериңиз көп экен. Кайсы ырдаткан бересиз? Каалаган. 4 сап болсо жетиштүү. Жандуу. Биз фонограммага каршыбыз деген бул темабыздын алдында турат да, астыбыздачы. Унчукпайлар деп коебуз деп атпайбы Тыныбек агайдын окуучулары? Агайга сөз берип турабы? Макул. Агай, сизге Булар сөз. азыр Баткен телевидениясына чыгабыз деп булар ар бир экиден ыр даярдап келген. Бул ошону ойлоп алды окшойт да азыр. Сен баягы өзүңдүн кумир туткан Же болбосо өзүң каалаган элемде үйдө ырдап жүргөн ырларыңдан деле 4 саат эле суранабыз, көп деле эмес. Батма жигитке деп ырдагандай, обондуу ырлардан ырдасаң дагы болот. Анда эмесе, урматтуу көрөрмандар, сиз дагы СМС каттарды узата бериңиз, кабыл алууга даярбыз. Бирок программанын дагы соңку мүнөттөрүндө экенбиз. Ыр сурансаңыз тилекке каршы сиздин кыялыңызды орундата албай калат экенбиз. Тыныбек ага, сизге суроо келди эле, «Издейм сени» деп аталган ырды ырдап берсинчи деп. Эмне кылалы? Орыспай Абдыкадыровдун «Издейм сенисин» мен азыр жатка билбейм. Ошого башка ырдап берсем болот бирок, а? Болот. Биз Майрамбек Осмонов агайыбыздын Даяр турбайбы? Бир кагазга элек. Кыйын ай, ушундай. Сиз ырдатышыңызды билгем бирок. Анда эмесе Майрамбек Осмонов агабыздын «Сезими». Болгон жакшы деген ыры бар, ошону ырдап берейин, а? Болгон жакшы. Сиздер менен эфирде отурган кандай жакшы? Сойлонуп туруңуз.
Бактып издериң болгон жакшы, сагынган кучагың толгон жакшы. Бактысыз турмушка басынганча, баалаган жарга жар болгон жакшы. Жакшылык бактыга жетелетер, жаштыкаң өмүрдү тетелетер. Жакшыдан жандының азыктанып, кусалуу өмүрдү көкөлөтөр. Кусалуу өмүрдү, армандуу өмүрдү көкөлөтөр. Сүйдүрүп издериң болгон жакшы, сүйүүнүн суугуна толгон жакшы. Сүйбөгөн бирөөгө кор болгончо, жакшыга жанашкан жолдор жакшы. Жакшылык бактыга жетелетер, жаштыкаң өмүрдү тетелетер. Жакшыдан жандының азыктанып, кусалуу көңүлдү көкөлөтөр. Кусалуу көңүлдү, армандуу өмүрдү көкөлөтөр. Сырдашар курдашың болгон жакшы, сыйлашып кармашкан колдор жакшы. Билбеске бирикпей кор болгончо, билгендин тийги болгон жакшы. Жакшылык бактыга жетелетер, жаштыкаң өмүрдү тетелетер. Жакшыдан жандының азыктанып, кусалуу өмүрдү көкөлөтөр. Кусалуу өмүрдү, армандуу көңүлдү көкөлөтөр. Кусалуу өмүрдү, армандуу көңүлдү көкөлөтөр. Ай-яй-яй, сонун кереметтерлардын аткаруучусу, маданияттын мыктысы, Шаңдуу агай дедиңиздерби, жагандай дедиңиздер. Тыныбек Мавлянов агайыбыздан болгон жакшы деп аталган кереметтер болду. Чактуш программасынын соңку мүнөттөрүндө, урматтуу көрөрмандар, сиздерден келген соңку каттарды барактап, программабыздын көшөгөсүн жабалап, ага чейин Айнагүл кызыбыздан 4 сабыр болсун. Сиз даярсызбы же кыйнап атамбы сизди? Мен болгону уккум келип атпайбы? Аял затырага шерик болуп, ал аял деген Жамалкабылованын. Ой, сонун болот, кабыл алып коюңуз. Ал аял жалпы айымдардын экран артында бизди көрүп отурган айымдар көп болуш керек. Алардын ар бири чын жүрөгүңүз менен кабыл алып коюңуз. Силер бар ар бир үйдө майрам бар, күн болуп күлүп жангандар, кучагын мерим толо жайгандар. Ал эне билсең ал аял зат арабызда кыйналган, хей, сыйдан да барат кур калган. Ал көчөн чыгарса да ыйлардан, азапка салба бул жалган. Азапты тарткан неге аял, ал жанды барбы жанаяр, барына болгон дайым даяр. Ал эне билсең ал аял. Ай-яй-яй, сонун, бул кереметтерди билбеген жан болбосо керек. Ошол эле учурда саламатсыздарбы, ишиңерге ийгилик каалайбыз. Кичинекей кыздарды атып койгулачы, аябай сонурдайт экен дейт. Кичинекей кызга ийгилик каалагандар бар экен. Ишиңиздерге ийгилик дейт, агайыбыз сонун ырдайт экен. Сиз азаматсыз, бар болуңуз деп билдирүүнү узаткан. Чактуш программасы сиздерден суранам. Кызым Жанелланы дырдатып коюп бериңиздерчи, суранып жаткан Айшенеси Майрамгүл, Айшатасы Талайбек дейт. Айшени Айшаталарыңыз
көрүп атыптыр сизди учурда. Аябай башкача кыланды го. Көрүп аткандар көп экен, кичине кыздырды аткылачы үнү аябай сонун экен дейт. Кайнаган болсо дагы ырдаганын эми угуп жатам, эң сонун ырдайт экен, жалгыз өзүн дагы чакыргылачы дейт. Ушул жерде сөздөн кармап калам. Келем буюрса. Келесиз. Качан келесиз? Жакында дейли. Жакында. Жалпы көрөрмандарыбызга айта кетели, Тыныбек Мавлянов агайыбыз жакында келет буюрса. Саламатсыздарбы? Агайдын номерин айтып коюңуздарчы. Дагы окуучу алат бекен дейт. Шарлотта сонун алып барасың деп жакшы мага да каттар келип атат. Келиңиз. Ошол жөнүндө сүйлөшөлүчү. Чын эле дагы окуучуларды кандай жол менен кабыл аласыздар? Акча төлөп окуйбу? Канча сомдон? Кайсыл убакытта алып келиш керек? Канча жаштан жогорку? Биздин балдар чыгармачылыгы үйүндөгү бүт баардык иримдер акысыз түрдө алып келсе болот, сөзсүз түрдө алып келсе болот. Талантын карап көрөбүз, ырдатып көрөбүз. Алып келсе болот. Чектөө жок деп калдым. Чектөө Мен бул жок. жерден өзүмө алайын, эң башкысы бекер экен. Шарлот алып баруучулукту таштап ырдап кетти деп коет да. Кабыл аласыздар мен деле? Чектөө жок деп атпайсызбы өзүңүз эң башкысы. Жакшы экен анда силерде кыйын ырдай албасак да болушунча аракет кылсак болот турбайбы эң башкысы. Келиңиздер, сураныштарды эске албасак болбойт, кичинекей кызды ырдатпасаңар болбойт деп мага улам эле суроо салып атат. Анан сиз көрүп аткан болсоңуз, урматтуу көрөрман, Тыныбек агабыз айткандай эле, балаңызды кандай учур болбосун, жаз, күз, кыш, саат эми канчага чейин иштейсиздер? 9-дан 5-ке чейин. 9-дан 5-ке чейинки аралыкта келип кетсеңиз, уулуңузду балким кыргыз эстрадасында аты чыккан мыкты уулдардан кылып, Тыныбек агабыз өзү тарбиялап, вокал жактан жакшы сабак берет, буюрса дейли. Ырдап коелубу? Келиңиз эми. Айшыны айшыталар көрүп атыптыр, тууган ырыктар көрүп атыптыр, ырдатпасак болбойт. Кайсыларда? Элибизде, жерибизде тынчтык болсун деп биздин айыл деген ырымды тартуулайм. Сонун болот. Учурда кандай убакыт болбосун, эң башкысы баткенибизде тынчтык болсун. Көк таштан келет экенсиз, чек аранын чуу жайынан эле. Эң башкысы ушундай ырларды аткарып, элдин маанайын көтөрүп жүрө бериңиз. Келиңиз. Деп колдоп коштоп бийлеп туралы биз, Айланасың толып курчага, кайда жүрсөм эстен чыкпаган. Бизде
өзгөчө айылыбызга болгон сүйүүтүүлүк жашасынчы урматтуу көрөрмандар, кантип эле айылыбызга болгон сагынычыбыз, сүйүүбүз ушул ыр аркылуу эле чыгып кетсе экен кана деп алыскы баягы шаарлардан көрүп аткандар сиздин ырыңызды угуп алып аябай суктанып атат болуш керек. Кичинекей болсо дагы өнөрү өркүндөй берсин деп ийгилик каалагандардын саны арбын болуп атат. Андыктан биз дагы алардын баарына рахматыбызды айталы. Анан Көк Таш айылына дагы өзгөчө салам айтып коелу. Келиңиздер эмес. Эркин микрофон узатканча сөзсүз түрдө үй бүлөңүздөр көрүп аткан болсо, аларга дагы ысык саламыңыздарды узатып алсаңыздар болот. Микрофон сиздердики. Мен 3-орто мектебиндеги жалпы 4А класска жана Салиева Назакат класс жетекчи эжекейиме ысык салам айтам. Жана мен көрүп жаткан досторум болсо же Айшаталары, машинелерим болсо, аларга дагы ысык салам. Өзгөчө аты аталган, жогоруда аты аталган айштаңызга салам айтып коелучу. Барып алыңыз. Келиңиз Айдана дека. Батмайым. Досторум көрүп жаткан болсо, досторума салам айтам. Мен көрүп жаткан ата энеме, барына экранда көрүп жаткан бардык элдерге салам айтам. Барып алыңыз. Толгунай Арзыкеева, сөз сизде. Биринчиден сиздерге чоң рахмат. Ушул жерге келип студияда бизди чакырып конокко чакырганыңыздар үчүн. Экинчиден бизди көрүп жаткан жалпы кыргыз эли үчүн саламыбызды жолдойбуз баарыбыздын атыбыздан. Барып болуңуз. Барып болуңуз, рахматыбызды айталы, кереметтерлерди аткарып жүрө бериңиздер. Урматтуу көрөрмандар, бүгүн биздин студияда мейманда Баткен райондук балдар чыгармачылык үйүнүн вокал илиминин мугалими Мавлянов Тыныбек агабыз болду. Жана ошондой эле алардын окуучулары Курбанбекова Жанела, Исмаилова Батма, Султанова Айнагүл болду. Дал ушул вокал илиминин мугалими Тыныбек агабыз, сөз сизде болсун. Биринчиден бардык бүгүнкү Чактуш берүүсүн көрүп аткан жалпы көрөрмандарга ысык салам. Баткен ТВны, Чактушту, Баткен телеканалынын бардык программаларын үзбөй көрүңүздөр. Биринчиден сиздерге ишиңиздерге ийгилик. Барып болуңуз. Ушундай жаштарды колдоп, ушундай жаштарга жол ачып, мындай бизди конокко чакырып, ар дайым ишиңиздерди ийгилик коштоп, дайым өркүндөп өсүп жүрө бериңиздер. Бар болуңуздар, кызматтабыз. Биздин студиябыздын эшигин көрүп алдыңыздар да, Бат-баттан келип туруңуздар эми. Бат-баттан ырдатып турганга биз ар качан да даярбыз. Жаш таланттардын алдыга сүрөгөнгө дагы даярбыз. Бул нерсени унутпаңыздар. Сиздерди жакшы көрүп, сыйлап атайын, менин окуучуларым кыйын деп сыймыктан алып келген Тыныбек агайыңыздарга дагы рахматыбызды айталы учурдан пайдаланып. Эмесе, жергебизде, мекенибизде тынчтык болсун дейли, Кыргыз Республикасынын эл артисти болсун дейли. Чактыш программасын жыйынтыктайбыз. Бүгүн 20 январь, аптанын жума күнү. Алдыда болсо 2 күндүк эс алуу күндө биздин кайталоо, Чактыштын кайталоолору кетет. Андыктан дал ушул жактан өзүңүз көрүп, бизди карап турсаңыз болот дейли. Аты жөнүм Шарлотта Эшматова. Кайрадан дал ушул керемет экран алдында амандашканча жолугушуу үчүн убактылуу коштошоюн. Күнүңүз көңүлдүү болсун.